Бисмилля деп баштайын, а биз бир пенде, бир пенде. Бирөөнө кымбат 1000 теңге, бирөөнө кымбат бир терме. Ассалому алейкум, Алла сүйгөн нур пенде. Көз сала берип чарчадың, далай жегишти жуткан кумтөргө. Дагы кимди камайт деп азыр далбастап жүрөт миң пенде. Мейли, кол шилтеп койгун аларга. Кош келдиңерби, агайын ай, мынабу коом сүйгөн ыр төргө. Айтышсамбы деп келдим, аң улуунун шагын сындырбай, оорутпай кичүү көңүлүн. Оорутпасаң көңүлдүң, узарат тураң өмүрүң. Себеби таарынчаактардан көп көрдүм тар болгон кыскаң өмүрүн. Кенедей кыскаң өмүрдө кейгим келбейт, кейгим кек сакташпай жашасак, кеч келет ажал, өлүмүң. Бактылуу өмүр сүрөйүн, баяны болуп жүрөйүн мынау баатыр кыргыз элинин. Ал эми айтышка келген акындар баары кыргыз баласы. Ай, жике, баарың татыктуусуңар, баш байгеге жарача. Бирок байге менен айыкпайт бар дүйнөнүн жарасы. Өмүрдөн сабак албасак, өлүмдөн сабак аларбыз, бир ойлонуп карачы. Жакшы иш кылбасаң дагы, жакшы жан дүйнөнү жибитер, жакшы сөзгө той жарача. Элимде болсун ынтымага, бул эстекеңдин санаты. Чыр болбой кыргыз арасың, ыр болсун кыргыз калаасы. Ырыстың кыргыз калкымдын ай, билсеңер, ынтымак гана дабасы. Эй, бале, баракелде, баракелде. Эми капталымды карайын, кичине касиет сөздү жамайын. Жылдызбек келген турбайбы, садаган кетип калайын. Ай, Жылдызбек, неге жүзүң капалуу? Жанагың акмат сыяктуу, көзүңдө жакпы жашалуу? Мындан 10 жыл мурун илгери мой тойгон сонун бала элең, азыр бала чакалуу. Кой, антип кайгырба, сен баталуу элсиң, баталуу. Мынабул батасын берсе калайык, сенин бар дүйнөң болор жашаруу. Эй, бале, анда Жылдызбек. Эч кайгы жок жүзүмдө, байке, бүгүн эстекемдин той экен. Эй, бале. Ошол атабыздан келаткан бул акылдыктын жолу экен. Болгону көнүш албай жатамын, Ахматтын орунунан алыпмын отуруп, анын аурасы оор экен. Ак комузумдун ак боорун тырмабай кантип калайын, калың элди көргөндө жыргабай кантип калайын, аянбай тил чабайын, кыйла жерге барайын. Демөөрчү болуп мендейге дем берип отур агайын. Эй, бале. Ахматтын упайы болсун деп жугушту, Ахматтын түбүнөн ичип алайын. Эй, баракелде. Баракелде, баракелде. Таап кетти. Анан эрги берги акындар бар элең эстекемден башташат. Эчен ойду какшашат. Мен эстекемден биринчи тетиги төрдөн отурган катарыбызга кошулган Рай апамдан баштайын. Айтууга кептим даттайын, үмүтүңүздүн актайын, каректи кантип жаштайын, мындай жерге келгенде кантип кызыл тилди чаппайын, апабыздын айтууга сөзүм даттайын. Анткени эстебестей атамдын мен албай калган батасын. Бирок ошол атабыздын апакем агартып келген жакасын, улуу кылып өстүргөн арттагы бала чакасын, эстекем ой эрте кетсе да эл ичинде эркелеп ушул Рай апам узак жашасын. Эй, бале, баракелде, баракелде. Мен эмесмин, апкарган. Азыр заман момундай болууда. Ага мен кантип күлөмүн? Мынабул кымбатчылык каптады, мен кыргыз үчүн күйөмүн. Эй, бале. Анткени кыргызымды мен мынабул жанымдан артык сүйөмүн. Жанагыл Ахматка окшошуп, мен деле ыйлап эмин. Баракелде. Азыр кийейин десең бөс кымбат, жейин десең аш кымбат, там салам десең таш кымбат, свет кымбат, газ кымбат. Эй, бале. Баракелде. Кымбатчылык четинен аттың бара жатат ташкындап. Ал тургай жасаган сайын төңкөрүш, азыр жар учундан өлкөбүз. Кылган сайын төңкөрүш, кыл учунда өлкөбүз. Эки эсе кетти кымбаттап, биз кечээ эле жеген бөлкөбүз. Саныңдын эмикчи эсиң, азыр совестин баасын көрсөң. Баракелде, баракелде. Анан бурулайын сиз жакка, сизди карап олтуруп, санаа жебичим ириңдейт. Балким мага билгизбей агабыз иштен күлүңдөйт. Ой, күйүтүң бар айт, кандай күйүтүң бар айтыңыз, сиздин деле байке бай күлгөнүңүз билинбейт. Эй, баракелде, анда баян. Көрдүң көрбүң агайын, мынау көз жаш кылган балдарды. Көз жаш менен уят карбачы Жылдызбек, кечээки Манас Барысбек хандарды. Анан Ахматтын орду деп айтат, аралаштырып жалганды. Алла дега шенген Жылдызбек эмнең Ахматка шенип калганды. Эй, бале, баракелде. Баатыр Манас тукуму көз жаштарын тыйбайбы? Мынабынчаң эл турат, кичине сабыр кылбайбы? Акындар ыйлак экен деп көргөндөр бизди сындайбы? Көз жаштан кыргыз оңолсо, кел анда чогулуп алып ыйлайлы. Баракелде, баракелде. Менде көз жашта бар, күйүт бар. Мынау мырзалардын баарысы кыргызым үчүн үмүт жан. Бирок күйүтүмдү даң айтайын, күлкүмдүн ырас арытында. Мынауы кредит деген немеңер, кан соруучу кемеңер, кусуруң уруп калкымдын кулайт качан кемеңер. Жөн жаткырбайт калкымды жөргөмүштүү желеңер, 30%тан кыргызды ооруп барат жемеңер. Үшкүртүп канча шордуунун үйүн тартып алдыңар, үмүттөрүн өчүрүп күнүн тартып алдыңар. Кагылайын калай, калкта чексиз кайгы бар. Улуттук банк уктуңбу, уугулашты жайдыңар. Инфляцияны сактайм деп ийнеген элди сайдыңар. Майда чүйдө банк менен маарыдыңар, калдыңар. Баарына кредит алдырып балеге баштым алдыңар. Мисалы, уюган банктар жарышат, алар улуттук банкка барышат. Берчи деп калктын алдоого 5% кредит алышат. Ошол элең акчанын ондогон элге жайышат. Кантейин мунун ойлосом кабыргалар кайышат. Ошондуктан айтаарым, оорукчан балдар төрөлүп, оорукчан жандар көбөйүп, оорукананы багышат. Ийгиликтүү банктар азыр инсульт кылып табышат, инфаркт кылып табышат. Муну ойлосоң кабыргалардай сайышат. Мисалы, ойлонуп пайыз үстөктү ооруп жатат бирөөсү. Жокчулук кыйнап желкесин жооруп жатат бирөөсү. Сом долларга айланып соолуп жатат бирөөсү. Туулганда эле карыз дейт, туулуп жатат бирөөсү. Карыз деген көз жашка жуунуп жатат бирөөсү. Өлүмгө байлап өмүрүн муунуп жатат бирөөсү. Өр чапчып биздин өкмөт неге боло албай койдуң төрөчү? Ушубуң эмне калай улуттук банктын мүдөөсү? Муну тартипке салаң албаган ай, чиркин тактыдагынын күнөөсү. Эй, бале, баракелде, баракелде. Көрдүңбү, мындай түйшүктү ыйлоо менен чечпейбиз. Бирок жан дүйнөдө намыс бар, дал ошо менен беттейбиз. Жылып жылып олтуруп жакшылык күндү көксөйбүз. Кан эми сага карайын, сенде да түйшүк толтура. Артып алып келгенсиң казармандан бер карай жан дүйнөнүн дой бортуна. Эми сага карайын. Мынабу комузду кантем тырматпай, коомду кантем жыргатпай. Алдагы жерден акматым чек ара жактан бир баспай, чек ара менен миң баспай. Кызыл Сууң автоном облус бар. Алыста кандаштар жатат, билесиң, кучакташып той жыргашпай, чек ара жайын коскочуңай. Алдагы жерден отурган акмат инимди ыйлатпай. Ахматкаң ишенесиң де, ал менин досум болот Ахматбай. Эл үчүн жашын агызган, жер үчүн жашын агызган азыр жигиттер аз Ахматтай. Эй, бале. Эртерээк оңолсоң экен, жашообуз ачылсаң экен, чек ара тигил Ахматтын көзүн жаштатпай. Анан асыл кепти курадың, чек ара жайын айтып бер деп менден асыл ойду сурадың. Андан элибиз бир козголсо, мен анда келтирейин биягын. Азыр чек ара жөнүндө айтсам, менин чегинен ашык кыялым. Бир кезде Махатма Ганди кеп айткан, билесиңерби нени айткан? Кайсыл эл маданият, тил, салтын жоготсо, андай эл чек арасын жаппай эле ачып салсын деп айткан. Кантип бул калкым чын эмес, балким маселе деген бул эмес. Чек ара деген таш эмес, чек ара деген зым эмес. Сактаган кыргыздыгыңды, салтыңдагы чек ара, намысыбызга келели, наркыңдагы чек ара, баңкурттар баркын билеби, маданиятта чек ара, Айтматов атам дүң кылган, адабиятта чек ара, улуттугуңду сактаган, тилиңдагы чек ара, улуулугуңду сактаган, дилиңдагы чек ара. Акылмандын оюлук, акындардын оюнук, кымбатчылык алырас, кыйноодо жаның союлуп, бир мугалим жоголсо, анын ар кандайча жорудук, билбегенге бир адам, билгендерге калайык билим жактан соолудук. Акыл эс өспөй аттың ай, аң сезим өспөй аттың ай. Караңгылыктын сазына камалдык жандар тоорулуп, анан Разаковду тапкан кыргыз, Разаков тапкан Баткенди калкым айткыла кантип корудук. Мен батамын түркүн ойлорго, кайрылып өтөм чоңдорго. Ой, Баткенге барып иштештин, алар жата бербей борбордо. Каптаса душман бир жактан, калбасын кыргыз жон-жондо. Чек арасы кыргыздын эч ак эле чечилмек. Ак үй менен көк үйгө Баткен чын эле керек болгондо. Эй, бале, баракалда. Эмиң асылың кептин терели. Экөөбүз алыс кетип калыппыз, эми бир аз темабызга келели. Эстебез атам жөнүндө элгең айтып берели. Азыр жылт эткен жылдыз таштан көп, жылдызмын деген чачтан көп. Ай караңгы болсо да, айланып келип асман көк. Акынын айырып таанып ал, азыр ак барак көрсө жаскан көп. Көөнүңө толбогон буказийдик дастан көп. Эстекемдей шаңшыган, акындык өмүр сүргөн аз, бирок атак даңк десе шашкан көп. Эй, бале, баракелде, баракелде, чоң рахмат.